Эми арак болгон жерге барбаш керек. Мен таң кала берем да, арак коет, анан сени чакырат, барбаган соң таарынат да. Намаз окуганыңды билет, дааватчы экениңди билет, сакал койгонуңду билет, молдо экениңди билет, куран окуганыңды билет, анан сага таарынат. Ал сага таарынды, сен дагы таарынсаң болобу, жокпу? Мисалы үчүн, сен бир күнү, мисалы үчүн, кечиресиңер, мисалы үчүн, бир күнү эшектин тезегин табакка толтуруп берип, үйгө дасторкон коюп алып туруп, «Кел, чай ичип кет, биякта торт, нан бар» деп чакырсаң, мисалы үчүн, капа болобу, жокпу? Арак ичкен досторуңа бир күн чакыр сен, манты пышыр, аш, аял баардыгы жайласын, анан бирок бир тарелка эшек тезегин коюп койсун, «Кел, жеп кет, ушундай эшек тезеги дагы бар, дасторкон дүйүм» десең, капа болобу? Капа болот, урматтуу бир тууганым. Арак дагы мына ушундай эле нерсе. Чучуктарды койду баш, анан таарынат, келбей койсоң деп. Сен дагы ошентип, сага таарынбаса, анда сен дагы барам деп айт. Айтып көрчү, эмне дейт экен, анан жообун кийин сүйлөшөбүз. Хижаб кийгим келет, эч эле кие албай жатам, эмне кылсам болот? Дароо жоолук алып туруп, башыңызга оросоңуз, хижаб болот. Аны сөзсүз түрдө бир алып келип, церемония менен салыш керек эмес. Базарга барсаңыз, кудайга шүгүр, Мадина деген базар бар. Ушул жерден чыксаңыз, эки остановкадан кийин толтура кездеме, 1 метрге 1 метр алсаңыз, 18 сом 50 тыйын болот. Алып туруп башыңызга жабасыз, кулактар жабылыш керек, моюн жабылыш, жоолук болот. Этек жең узун болсо менен хижаб кийген болосуз. Сөзсүз түрдө ага бөлөкчө кийиш шарт эмес. Кийиш керек, хижаб парз, жоолук парз. Анан мектепти аяктап, окууга тапшырганда пара берип окуган элем, эми көрсөм, пара бербесем деле өтүп кетмек экем, азыр окуудан көңүлүм калып калды деп жазып. Бирок сенин почеркиңер өтпөйт болчуң деп ойлойм менчи, өтпөйт болчуң сен, ооба, өтпөйт болчуң деп ойлойм да, билбейм, мен ушинтип ойлой берем. Анан ошого анан окугум келбей калды дейт. Жок, окуу улант, урматтуу бир тууганым, улант окууну, өткөн ишке салават, мындан аркысын жакшы оку деген сөз. Эгерде бир адам өзүнүн кайын эжесин же балдызын тааныбастан шахват менен карап алса, эмне болот? Карап алгандан эчтеке болбойт, кармап алса, чатак болуп калышы мүмкүн. Эгер кийимчен карап алса, эчтеке болбойт.